Мен Мамлекулова Асылгүл, 60-жылкы, былтыр 16-жылы 18-майда онкологияга жаттым. 25 жолу луч алдым, беш жолу Алма Атадан луч алдым. Ошодон кийин мен сентябрь, августтун этегинде, сентябрдан баштап буралып эле жатып калдым. Химия алдым Славинан төрттө. Анан кийин Алма Атага барганда 60 000 акча кетти. Аябай күйгүзүп таштаган мени. Мына ашым ошону айыктырып, катып калган, укол кирбей жүрүп, ошолордон уколдоп атып, мына 4 айдын ичинде жакшы кылды, Аллага шүгүр. Ашым ыраазы. Анан кийин менин деле көп акчам жок болчу. Ашым айтты: «Эжем, бул Алланын ыраазычылыгында болушунча төлөңүз, мен сизди айыктырайын, керек болсо ошо Аравияга да барыңыз». Бир айлык курс лечения кылды, ошону алып алдырды. Анан мына ошодон бери азабымды тартам. 50-60 миң акчанын баарын ошо онкология сурап, эчтекени карабайт. Акырында мен барсам, ошол дагы врачым айтты: «Эже, сизге дагы химия, луч керек», — деди. Анан мен сразу билип калдым да, кой дедим, ушу өлүп кала элек да, мен эртерээк ашымга барайын деп келдим. Келсем эле ашым айтты: «Эже, жатыңыз, срочно жатыңыз», — деди. Жаттым, ошол күндөн лечение алдым. Мен сураган жокмун, күндө уколдоп атты врачым. Мына, Аллага шүгүр, жакшы айыгып чыгып кетип атам. Ашымга ыраазычылык ушу. Кудайым, Кудай колдосун бул кызыр колдогон адам, ушул врачыбыздын өмүрүн берсин, ден соолугу чың болсун. Ошо канча акчалар кетти, химиялар кымбат, ар бир шприц үчүн акча төлөп аттык. Даже элементарный шприц да жок деди. Ошолордон бери төлөп, ошо канча деген акча кетти. Все равно айыкпай, мына күйгүзүп, мен ошо күйгөндүн азабын ашым да тартты, мен дагы тарттым аябай. Азыр жакшы алып атышым. Эмне диагноз эле? Диагнозум экинчи степень шейка матка. Мына ошондой болуп, азыр жакшы, Аллага шүгүр. Ушу турбай, кыйналып, аябай азап тартып жаттым, жакшы азыр. Ашым дагы кыйналды аябай, мен да кыйналдым, ошо менен жакшы. Ушундай жигиттерибизди колдоп, биз, депутаттар, келип эле айттык, ошо жакшына клиника ачып берсе болмок. Бирок эми ошо Аравияга кетем дегенден айткан экен, мейли, барып иштеп келейин дептир, кайра келсе, биз ачышка жардам беребиз деп депутаттар сүйлөдү. Биз сурандык ошолордон, кайра ачып бергиле ушундай лечение абалы деп. Келечек муундарга дагы. 60-70 миң акча кетти. Ошону күйгүздүрүп, мына ошол акчанын айынан, ошо акчаны төлөп туруп күйгүздүрүп таштаган. Эгер мен келбесем, ичегилерим жарылып, сийдигим чыкпай калган, кыйналып, азап тарта баштагам. Февралдын 22синде келип жаттым. Мына эменин, июндун 22си, 4 ай болду. Жакшы болду. Азыр жакшы, Аллага шүгүр, өңүм жакшы, баары жакшы, слабости жок, жакшы болуп калдым. Башыңа да рахмат. Ашымга рахмат, Алла ыраазы болсун, Кудай колдоп жүрсүн ушуну. Калган иштеген бүт мед персоналдар ушундай, бизди эч уколдон, дарыдан эме кылбайт, кемтик кылбайт. Сразу убагында берип, убагында дарылап, мына ушу жакшы результат алдык. «Эже, — деди, — коркунучтан өтүп калдык, — деди, — Аллага шүгүр, жакшысыз эми», — деди ашым. Эми азыраак гана лечение кылды. Эми мен Аравияга барып келсем, может, ушул жака аркамдан барасыз, бир ай же 15 күн, ошо менен жакшы болосуз деди. Аракет кылып, Алла жол берсин деп атам ошо.